Улак союп атасыздарбы? Ооба. Бул улактарды эмне кыласыздар? Бул улакты, кудай буюрса, судьяларга беребиз. Судьялардын мээнети. Бир улакты Бир судьяларга улакты бересиздер. судьяларга. Сегиз улак союлуп атат. А сегиз Калгандары? улак жанагы оюн талаасында ойноп утулган командалар алып кетет. Оюнчулар эле жейт турбайбы анда? Оюнчулар эле жейт, оюнчуларга беребиз. Оюнчулар алат. Күнүгө сегиз улактан союлуп атат окшойт, э? Күнүгө сегиз оюн болуп атат күнүнө. Айтып берсеңиз, бул улактын салмагы канча? Азыр жанагы суу болуп калып, салмак кошулуп кетип атат да, канчадан? Азыркы могу аба ырайына байланыштуу 27 менен чыгып атат да. Ошондо эле өзү 30-35ке барып калып атат да. Негизи өзү стандарт болуш үчүн 31-32 менен чыгарып атабыз. Баягы азыркы маалда жаандын эмесине, кесепетине байланыштуу, аба ырайына. Ошол себептен азыр 27ни иштеп атабыз да. Анан бул улактарды кантип тандайсыздар, каяктан аласыздар? Буларды бизде атайын Суусамырлык Адилет деген бар таксыр, ошол алып келет, ошол багат, өзү багат, өзү багат. Ошол тендерден өзү утуп алган, ошол алып барып, ушул алып келип, анан ылайыктуу алып келет. Биякта бизде комиссия бар, башкы калыс бар, эр жигит, ошол өзү принимать этип, ушул жактан союп, анан ушинтип Бул жерде берет. таразада турат, ар бир улакты веске тартып турасыздарбы ар бир оюн сайын, э? Команданын капитан командалары келет, эки команданыкы экөө көрүп, анан тараза менен тартып алып, өткөзүп алып атышат. Жакшы экен. Анан ошол жерден эле калыстарга союп аткан улак экен, а башкасын мындай эле А бересиздер? Башкаларын мындай эле беребиз. А эмесе биякта союп, кызматтагы бир тууганыбыз бар, ал суранса, эми союп берип атат да, союп берет. Баягы эми балдар чарчап калат, ошолордун эмеси, чарчаганын кесепетине эме кылып берет, союп. Баягы суранычта, сураганда союп берип коет. Калыстык кылыш деле кыйынбы? Өтө кыйын да, өтө кыйын. Канча калыс кылсаң дагы, баары бир утулган командага жакпайсың. Уткан команда сүйүнгөн бойдон кетет, а утулганы негизи бизге эч бирөөнүн кызыкчылык кызыктырбайт да. Бизге баягы так жана туура эреже менен эле өткөзүп, оюнду так өткөзүп бергенге аракет кылабыз. Бизге ошондой буйрук берилген. Бизге эч эмесин, балдардын аман эсен келип, аман эсен кетиши да. А утулган команда албетте айтып кетет да.